Sosyaldık gelişim dolboru ölkөдө миңдеген үй-бүлөгө işkerdigin baştoogu mümkünçülük tüzü berdi. Jakırçılıktan çıkaruğa bağıttalgan dolbordun alkağında 2023 yılı Баткен облусунда 1097 үй-бүлөгө 100 000 сомдон берилген. Алардын 52'si чекарага чектеш кулунда айлына берилген. Жардам алгандар учурда işkerdigin улап үй-бүлөлүк кирешесин толуктап жатат. Жаш кезинен тигүүчүлүккө кызыккан Сейликан Тагаева Кулунду айылынын тургуну. Ал буга чейин эки баласы үчүн мамлекеттен 2600 сом жөлөк пул алып келген. Социалдык контракт долбоорунун алкагында кийим тигүүчү машина алып, Кулунду айылындагы соода борбордон кызга сеп даярдоо. Үйгө парда жана төшөк тигүү үчүн дүкөн ачууну максат кылган. Натыйжада мамлекеттен 100 000 сом кайтарымсыз каражат алып, учурда жакшы киреше таба баштады. Май айында 100 000 сомдук кайтарымы жок. Акчанын сертификатын алдык. Биздин соода сатыкта негизги сатылуучу материалдар мына метрлей кесимлер болгондуктан биз кыздардын себин даярдоого ошондой эле үй тиричилике керектүү болгонун андай пардаларды тигип баштадык. Азыр болсо мисалы былтырга караганда жумушубуз бир топ эле жакшы. Кирешес болсо айына 30 000ден чыгып турат. Каарманыбыз чеберчиликтен сырткары гүл өстүргөнгө да кызыгат. Хоббиси катары гүлдүн башкача түрлөрүн өстүрөт. Жаз алдында сатуу үчүн дүкөнүнүн бир бурчун гүлдөрү менен кооздукка бөлөгөн. Кол өнөрчүлүк, соода сатыктан башка мен гүлдөргө да аябай кызыгам. Гүлдөрдү бул менин хоббим десе болот. Жаз келгенден баштап биз гүлдөрдү да кадимкидей эле базарга чыгып сатып да жатабыз. Социалдык келишим долбоорунун максаты аз камсыз үй-бүлөлөрдү оор турмуштук кырдаалдан чыгаруу жана өз алдынча эмгектөнүүгө шарт түзүү менен жашоо турмуш сапатын жакшыртуу болуп саналат. Жалпы Кулунду айыл аймагында 52 үй-бүлө кайтарымсыз 100 000 сомдон алган. Биздин айыл аймак боюнча азыркы күндө 680 үй-бүлө көмөк жөнөк пулун алып келет. 52 үй-бүлөгө биз социалдык контракттын негизинде жакшылыктан чыгуу максатында 100 000 сомдук кайтарымсыз акчаларын берип келгенбиз. Биздин айыл аймактагы үй-бүлөлөр бул ар түрдүү тармак боюнча пайдаланып келет бул акчаларды. Мына соода сатык, тигүүчүлүк, анан мал чарбачылык, жер иштетүү. Белгилей кетсек, эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин маалыматы боюнча президенттин жакырчылыктан чыгуу демилгеси социалдык келишим 2022 жылдан бери өлкө боюнча 12800 жакыр үй-бүлөнү камтыган. Жакырчылыктан чыгарууга багытталган долбоордун алкагында 2023 жылы Баткен облусунда жалпысынан 1097 үй-бүлөгө 100 000 сомдон берилген.